Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү. Бүгүн болсо бизде жазуучу, жеке ишкер, бизнес тренер Чыңгыз Исмаилов кайрадан эфирде. Буга чейин дагы таанышкансыңар, көрүшкөнсүңөр, кызыктуу темада баарлашканбыз. Бүгүн дагы андан да кызыктуу темаларды сүйлөшөбүз. Саламатсызбы? Саламатсызбы, кандайсыз? Кандай келдиңиз? Кудайга шүгүр, баары жакшы. Анда биз мындай кылалы, Чыңгыз мырза. Бизде жаңы эле бүтүрүүчүлөрүбүз бүттү мектепти, тилекке каршы баарыбыз деле өзүбүздүн күчтүү тарабыбызды таппайт экенбиз. Анан күчтүү тарабыбызды биринчи күчтүү тарапты кантип табыш керек, өз жолубузду кантип табыш керек, ошол жактан баштап туруп деген темага кирип кетсек кандай дейсиз? Абдан сонун, өтө баалуу эфир болот, анткени биз азыр курган маалымат анан маек эч жерде жок да. Мен муну 15 жылдан бери изилдеп келатам, ошон үчүн жаштарга, алардын ата-энелерине өтө баалуу маалымат болот. Ошон үчүн баардыгыңыздар кунт коюп угуп, дептерлериңерге жазып, анан видеону да сактап отура бербей, поделиться кылып коесуздар деп ишенем. Анда эмесе караңыздар, мен өзүм 9-10 класста өтө ички туңгуюк болгон ой пикирлеримди чыгаргым келчү да. Кайсы формада чыгарам деп элдерге айтсам түшүнбөйт, иши кылып издендим да. Анда эмне эч кандай соцсеттер жок, интернет жок, уюлдук телефондор жок, интернет жок, эч нерсе жок. Анан эмне кылам деп ойлонуп атып, гезиттерди көп алып окучумун. Айданек, Лимон, анан Блиц-инфо. Блиц-инфонун аягында линия связи деген 2 разворотто сонун орун бар болчу. Ал жака ар бир адам ой пикирин жазса болот экен да. Анан мен деле жазып көрөйүн деп 2-3 сап жазып туруп жөнөтүп алар напечатали да. Анан мен абдан сүйүнүп, көрсө болот турбайбы деп, ошондон баштап ой пикирлеримди жаза баштадым да. Анан кийин университетке келгенде мен көрдүм да, мисалы үчүн кээ бир адамдар өтө шыгы бар, таланты бар, билими дагы бар, бирок ошону айта албай эле, уялып эле ичинде калып кала берет экен да. Мен ошентип ораторский клуб ачып, Славянский университет, это 2008 жыл болчу да. И ошол жерде көп студенттер почти баардыгы эле сурап атышты да, мен туура эмес кесип тандап алдым. Анткени ата-энем айткан ушуга оку деп. Мен окуп атам, такыр көңүлүм жок. Тыштап салсамбы, эмне кылсамбы депчи. Анан сен кайсы жака баргың келет десем, өзү деле билбейт да. Анда атайын тесттер бар го деп изилдеп көрдүм бул жакта. Көрсө сонун тесттер бар экен да. Эң биринчиден адамдар эмеге бөлүнөт экен. Адам менен иштөө багыт, жер менен иштөө багыт, техника менен иштөө багыт. Андан сырткары темпераменттер болот экен. 4 темперамент, ошого байланыштуу иши кылып, артынан сонун тесттерди таба баштадым да. Анан мына моуну өтүп көрөлү деп, ошо отургузуп алып эле тесттерден өткөрүп, сен мындай шыгың бар экен, мындай күчтүү тараптарың бар экен, ушул багыттарды көрсөң, бул багытка жараша мондай специализациялар бар деп. Действительно, ошол мен окуткан где-то 80% студент окууларын алмаштырып алышты да, перевелись башка специализацияга. Ошентип бактылуу болушту да. И мен деле мисалы үчүн хотя филологко өткөнүм менен профессиямды өзүм ойлоп таап алыптырмын да. Анткени мага ушул адамдын күчтүү тарабын тапкан, ага шык берген, элдин алдынан сүйлөгөнгө жардам берген ораторский искусство деп кийин специализация болуп кетти. Бирок эч ким аны үйрөтпөйт да. Профессия преподаватель ораторский искусство деген эч жерде жок, мисалы үчүнчү. Ошентип адамдын эле бир көйгөйүн чечип атып, ага баалуулук берип атып эле бир кесип жаралып калат экен көрсө. Анан мисалы үчүн окуучу мектепти бүтүрдү дейли. Анан атасы тиги кесипти айтат, апасы бул кесипти айтат, дагы башкалары бир кайсы бир кесипте ийгиликке жетсе, мен ошакта ошол кесипке барсам ийгиликке жетет экенмин деген туура эмес багыт алып алышат. Өзүн кантип эмнеден башташ керек экен, кайсы нукка эмнеден шыгы бар экенин иликтеш керек. Азыр несколько вариант берем. Эң биринчиден профессионалдуу тесттерди өтүп көрсүн да. Ал бекер эле Google'га жазат, телефонду алып туруп эле жазат. Тесты на выявление профессии или тесты на профориентацию деп жазса эле 1000 деген тесттер чыгат да.
ошону өтүп көрөт, анан жакындайт да. Бул бир темасы. Экинчиси атайын психологдор бар. Алар дагы тесттерин өткөрүп, шыктарын айтып берет да. Үчүнчүсү кайсы сфера өзүнө аябай жагат, прям удовольствие алат. Ошону да баамдап көрүш керек да. Мисалы үчүн мен ошо жазганды жакшы көрүп, филологияны өзүм тандагам да. Үчүнчүдөн бул уже тигил бүт чоңдорго деле тиешелүү. Элдер мындай материалдык бир нерсени максат деп ойлоп алат да. Мына мисалы үчүн мен машина алсам бактылуу болот элем, же мен үй алсам бактылуу болот элем. Бул бирок материалдык нерсе кесип эмес да. Кесип кайсы жумушту аткарып, ошол жумуштан мен эс алам. Ошондой суроо бериш керек да. Бул бир суроо жардам берет. Экинчи суроо, мисалы үчүн мага бирөө $1 миллиард берип койсо, бүт муктаждык материалдык чечилди, мен ошондо эмне менен алек болом деген суроо бериш керек да. Хотя оңой көрүнөт, бирок действительно мына $1 миллиард бул түгөнбөйт да. Муну алдың, тигини алдың, муну короттуң, мынтип көрөндүң, мактандың, саякаттадың, анан эмне кыласың? Анан калбай калганда адам бир гана ушуну жасайт элем дегенге келет да. Вот ушул жасайт элем дегенди биринчи орунга коюш керек дагы. И ушуну жасаш үчүн кандай билим алыш керек, көрүш керек да. И ошондо билим алуу эч кандай мындай тоскоолдук, тозок болбойт да. Аябай жеңил болот, анткени мен өзүмдү деле билем, эрте менен 7:15 пара башталчы, 1:30-2:30 чейин болчу да. Андан кийин бир аз обед кылып алып эле Баилиновский библиотекага барып, ал жабылгыч 6-га чейин окуп, анан үйгө барып, тамак ичип алып, дагы окуп да, түнкү саат 1-11-ге чейин. Анан кайра эрте менен 5-те турмай. Ошентип 3 жыл тынбай окудук да. Ошон үчүн ал адам сүйгөн өзүнүн кесибин тандаса, ушинтип окуй алат да, берилип. Мисалы үчүн, эгерде бир балага компьютерное программирование жакса, аны сен юрист болосуң деп байкушту берип салышты. Ал эрден окумуш болот, келимиш болот, бирок баары бир деле түнү бою жана компьютерин чукуп отура берет да. Анан эрте менен тияка барып уктамыш этет. Ошон үчүн дароо эле антип баланы кыйнабай эле, ушул шыгы бар экен, ушуну эле өстүрөлү, жардам берели деп эле жардам бериш керек да. Жакшы чыңыз мырза, пайдалуу эфир болду деп ойлойм. Урматтуу көрүүчүм, эгерде сиздер эксперт, жеке ишкер, бизнесмен же соодагер болсоңуздар, бул сунуш сиздер үчүн. Азыркы жасап аткан товар услугаңыздын оборотун 2 эсеге көбөйтөм, доход, прибыльди эң аз дегенде эле 50%-га жогорулатам десеңиздер, анда менин 5 айлык онлайн курсум сиздер үчүн. Сиз товар услугаңызды аныктап, кайсы кардарга сунушташым керек, уникалдуу сунушту мыкты түзүп, дал ошол кардарларга туура сунуштап, оборотуңузду көбөйткүңүз келсе, анда сиздер үчүн 5 айлык онлайн курсту сунуштайм. 15 жылдын ичинде тандалып атып, элдер менен кайтарым байланыш менен иштеп атып, абдан сонун тандалган 50 видео сабактан турган 5 айлык онлайн курс түзүлгөн. Миңдеген адамдар бул курсту окуп, кадимкидей жашоосун жакшы тарапка оңдоп, көз карашын кеңейтип, жан дүйнөсүн байытып, жасап аткан ишин мыкты деңгээлге чыгара алды. Эгерде отзывтар менен таанышам десеңиздер, Instagram баракча Исмаилов Ч дегенге өтүп, жана тегерекчелерде отзыв 1 дегенде окуп чыксаңыздар, бардыгыңыздар көрө аласыздар. Эгерде ушул 5 айлык онлайн курсту алып окусаңыздар, сиздерге дагы мыкты белектерим бар. 5 кагаз китеп түрүндө китептерим белекке берилет. 300дөн ашык жабык эң пайдалуу видео сабактарга доступ ачылат. Андан сырткары мен менен жекеме-жеке офлайн бир консультация алганга мүмкүнчүлүгүңөр болот. Андан сырткары 9 видео сабактан турган өзүңө ишен деген видео курстагы сиздерге белекке берилет. Эң жакшысы бул 5 айлык онлайн курс жеке болот. Ар бир сабактын аягында суроолор болот. Сиздер аларга жооп берип мага жөнөтөсүздөр. Мен текшерип сиздерге кайтарым байланыш берем. Анда эмесе ушул жашоо турмушуңузду бир аз да болсо жакшыртайын, өсөйүн, өнүгөйүн, ийгилик жаратайын десеңиздер, ушул 5 айлык онлайн курс сиздер үчүн. Ушул курстан жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар. Контакттарды описаниясына тиркеп койдук.